Урматты туғандар, бардық тамақтар, бардық тамақтар екеге бөлінеді. Кычкыл жана негиз болып чо. Щелочные продукты и кислые продукты болып. Демек, кыргызча муну ысык жана суук деп койсок болот да. Ысык тамактар булар кислый тамактар. Ал эми суук тамактар булар щелоч тамактар. Демек, организм бизде щелочтон көбүрөөк туруш керек. Бизде кисло-щелочное равновесие деп коет. Ашказан кислая среда, уникеличеги бул щелочная среда. Демек, ашказандагы, ашказандын соктору, ашказандын чөйрөсү бул кычкыл чөйрө болот. Ал эми уникеличеги ашказандан кийин тамак ирип, каша образный болгондон кийин ал уникеличеги өткөрүлүп берилет. Уникеличегиндеги чөйрө бул щелоч болуш керек. Эмне үчүн? Потому что ал жерде өт бар. Өт эң сонун щелоч. Эң сонун щелоч. Мен ушуну айткандан эч качан тажабайм. Өтүңүз жакшы чыгат, урматтуу тууганым. Сиз бардык нерсени жеңесиз. Эгер кимдин, мен айтам да азыр коронавируста, ким ал сиз ким күчтүү? Ким күчтүү? Кимдин өтү жакшы чыкса, ал эң күчтүү адам. Демек, сизге коронавирустан миллион штук кирбейби? Өтүңүз жакшы чыгып турган болсо, өтүңүз сиңип, кан тамырлар жакшы айланып, без тамырларда керексиз нерселер чыгып турган болсо, сиз коронавирустун эки жолу заражение болсоңуз да жукпайсыз. Мен муну өзүбүздүн орустан врачтарынан көрдүм да. Ошо бир орустун ушундай өзүн натуропат кылып жүргөн, бул жагы 10 жылдан бери займаться эткен врач айтты да. Мен дейт, мага дейт, ошо ба кор, коклюш деген инфекциялык ооруларда, коронавирус тоже инфекциялык оорулар. Ошондой больнолор келди эле дейт анан, эмне үчүн сиз сактанбай атасыз? Сизге жугуп калат го деди анан. Ханым текшерип көрүнчү да анан гематоскоптон текшергенде мунун кандары ар бир клеткасы өзүнчө жүрөт экен да. Ар бир клеткасы өзүнчө жүрүп, бул ошол профессор ошого дайым организмди көндүрүп койгон. Вирус кирип турат, мен көрдүм дейт. Бирок аны мунун лейкоциттери жок кылып атпайбы? Жип жок кылып салып атат. Сиз бул комнатага бекинип алып туруп, коронавирус кирбесин, коронавирус кирбесин деп туруп бекинип алганыңыз менен ал баары бир кирет. А сиздин организмиңиз алсыз болуп, иммунный системаңыз төмөн болгон болсо, сиз баары бир ооруп каласыз. Мунугу комнатага, мына 10 адам коронавирус менен кирсин, а сиз дайыма сууну ичип, организмиңизди күчтөп турсаңыз, ал сизге кирген менен сиз чыдап чыгып кетип калат. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Адам дайыма өзүнүн организмин щелоч, кычкыл жана щелоч негиз чөйрөдө кармап туруш керек. Эми щелочтук продуктылар бар. Щелочтук продуктыларга эмне кирет? Щелочтук продуктыларга айранды баштыкка куюп, сүзмө кылам деп туруп агып аткан суусу, мен айтып атпаймынбы силерге, сүт жана сүт азыктарын ичпей туруңуздар деп. Сүт жана сүт азыктарын ичинен бир гана сыворотка ошо айранды баштыкка куюп, анан артынан суу агат. Ошол суу гана бизге щелоч болуп саналат. Андан башка эч бир сүт азыктары бизге щелоч болуп саналбайт. Мындан тышкары жүгөрү, банан, эми абдан көп продуктылар бар. Жүгөрү, банан, авокадо, шпинат, салатовый листьялар, бардык жашылча. Укроп болобу, тиги петрушка болобу, райхан болобу, бардык зелень это щелоч. Мындан тышкары миндаль, бадам. Мындан тышкары капустадан белокачанная, баягы томолок капуста, анан брокколи дагы абдан жакшы щелоч тамак болуп саналат. Анан листовой, мындай узун-узун жалбырагы бар капуста дагы щелоч болуп саналат. Щелочко картошка кирет, совиз кирет, кабачки кирет, ашкабак кирет, огурцы кирет, тиги кызылча кирет, шириндиктерден малина, арбуз кирет. Крупалардан, күрүч сыяктуу нерселерден бул гречка, рис, анан перловка, пшено. Ушул төртө щелоч болуп саналат. Груша, финики. Эң жакшы бул изилдешкенде эң жакшы щелочко номер бир бул пшено,
тару, чужого берген сары тару, а на икинчи орнда был болгарский перец тұрат. Мына болгарский перецті жақшы көрген адамдың ичи деге чөйрі шолач. Гим, емшін біз илгері сайыз мезгілінде бір ғана тару менені баға берчелі. Кичинеке садикте жүргөнүбүздө бизге эртең менен чөчөгө берген тарыны бага ошол менен бага берчү эртең мексин. Биз аябай жаман көрчүк. А көрсө деген бул эң сонун номер биринчи щелоч продукта турбайбы. Мындан чыгары немелерден ромашка, липа, шиповник, мята, мелисса, сельдерей. Мына ушулардын бардыгы щелоч продукт неме заттар болуп саналат. Эми мен кычкыл продуктылар жөнүндө да айтып коёюн. Кычкыл продуктыларга эт кирет, балык кирет, жумуртка кирет, бүт молочныйлар кирет, ун, ун менен жасалган дрож. Эң начар нерсе бизде бул дрож. Биз союз мезгилинде камыр туруш деп койчу, камыр көп түргүч деп койчу. Ошону менен эле апаларыбыз нан бышырып берген. Мен өткөндө да бир айтып кеткем, ун азыркы ундар глютени көп ундар болуп атат да. А союз мезгилинде өтө аз глютени аз сорт буудайлар ийилген экен да. Ошон үчүн биз мына камыр турушка нанды жасап койгон, биз ошо нан чай сахар менен чоңойгонбуз. Эч ким ооруган эмеспиз. Тыпылдап жылаңач, жылаңайлак топурактарды секирип топуракта жылаңайлагыны чоңойгонбуз, эч кимибиз оорубай элечи айыл жеринде. Азыр эмне үчүн ооруп атабыз? Себеби биздин жеген тамактарыбыз кислый, кычкыл болуп атат. Демек, дрожго жасалган, ундан жасалган бардык нерсе болбойт. Печенье болобу, тиги торт болобу бардыгы. Майларды алайлы. Май, суу май болобу, башка май болобу, булардын бардыгы рафинированный дегенден кийин, демек бул деген сөз ал обработкага түштү да, ошо фабрикада обработкага түшүп, демек бул биз үчүн кычкыл май болуп калат экен. Майды мен орус профессордан сурасам, силерде эң жакшысы сары май деди. Сары майдан башка эчтеке жебей эле койгулар деди. Көрдүңөрбү? Бизде кыргыздарда сары май эң сонун щелочтук май болуп саналат экен. Андан башканын бардыгы кычкыл май болуп саналат экен. Демек, мындан кийин так, сахар, тиги шоколадтар, торттор, сырлар, слива, клубника булар кычкыл продуктуга кирет дагы. Ушул эми 50-50 кылып жеш керек. Или 70% же 30% кылып жесе болот да. Мисалы сиз 70% щелоч менен айтып кеткен щелоч продуктар жесеңиз, 30% кислыйды жесеңиз болот. Эми кислыйды совсем эле түшүрбөй кое албайбыз да, себеби деген жешибиз керек. Ал деле өзүнүн кандайдыр бир кызматын аткарат. Бирок биз деген ошо 80% щелоч кылсак дагы, 10-20% ашып кетсе 30% кычкыл продуктарды жесек болот. Анан азыр мен да бир нерсе эсиме түшүп кетти. Биз топуракта өскөнбүз, топуракта чыңайлык чуркап жүргөнбүз депчи. Ушу топурактын да бир касиети жөнүндө эсиме түшүп кетти, айтып кетейин. Топурак бул щелоч. Илгери союз мезгилинде азыркы топурактарга мен көп ишенбейм. Себеби биз өсүмдүк ушу мөмө чөмөнүн жакшыраак мөмө алыш үчүн өтө көп азот болобу, эми жакшы мен билем, ушу баягы химикат тарды кошуп, мөмөлөрдү өстүрүш үчүн көбүрөөк топуракка химикатты кошуп койдук да. А союз мезгилинде абдан сонун топурак болгон, топурак щелоч болгон. Биз жаштыгыбызда пахта терип жүрүп, колубузду пахтанын тиги немеси чийип кеткенде топуракты алат элек да сээп коет элек. Мен ошого муну азыр натуралдык врачка өткөндөн кийин түшүндүм. Көрсө деген ал щелоч экен да. Биз кесип алдык. Ал жерде микроб түштү. Бирок биз топуракты сээп койсок, ошол жерге түшкөн аба менен түшкөн жарага щелоч дары болуп туруп, тиги микробду өлтүрүп койгон. Колубуз бир нерсе жакшы болуп калган экен да. Эмне үчүн биз жыңайлак
пақта дергенде ұрған емеспіз. Себебі деген біздің таманымыздың астында өте көп рецепторлар бар да. Таман бұл өзіншеле бір фабрикада. Таманды қарасаңыз ашқазанға, бауырға, бүт-бүт-бүт органға жоп береді да. Біз ошол органдарды, біз ошол таманды топырақтың үстінде басып, шолышын үстінде басып, бізден сол ұшын болған екен да. Анан біз топырақ чечу. Бұл көрсе шолы жеген.